Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Бала тарбиялоо боюнча көп суроолор беришет. Бала тарбиялаганда 3 негизде тарбияласаңыз жакшы болот. Эң алгач балаңызды эч качан жалган айтпоого тарбиялаңыз. Эч качан жалган айтпа балам. Башың кетсе да жалган айтпагын деп балдарды кичинесинен калп айтпоого тарбиялашыбыз керек. Анткени калп айтуу мына ушундай чоң күнөө. Мисалы үчүн кол кескенге уурулардын колун кесүүгө Куранда буйрук берген болсо, анын жазасы бул дүйнөдө жазасы колун кесүү. Ошол аркылуу күнөөлөр кечирилет. Зина кылгандар таш бараң кылып өлтүрүлсө, ал эми калп айтканга бул дүйнөдө жазасы жок экен. Калп айтуунун жазасы акыретте берилет. Мына ушундай чоң күнөө болгондугу үчүн бул дүйнөдө анын жазасы жок. Андыктан балаңызды эч качан калп айтпоого тарбиялаңыз. Биринчиден. Экинчиден 5 маал намаз өз убагында окусун. Намаз, такай намаз тургузсун. Кандай кыйынчылык келсе да намазга кайрылсын. Үчүнчүдөн динге кызмат кылып пайда келтирсин. Эч качан кем болбойт. Аллах Таала дүйнө акыреттин жакшылыгын берет иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.